жакшы мамлекет куруп, бир эл болуп, бир максат, бир ой, бир тилек менен жашоо деген үмүт, ошого болгон аракет дүйнө элдеринин көпчүлүгүнүн алдына койгон максаты, кылымдар бою ошого күрөшүп келген тилеги, аракети болот. Кыргыз эли өзүнүн улуу тарыхында кыргыз элибиздин бактысына, анын таалайына жаралган күн 1991 жылдын 31 августунда ишке ашып, кыргыз эли өзүнүн мамлекетин дүйнөгө Кыргыз Республикасы жаралды. Биздин Кыргыз Республикабыздын өзүнчө көз карандысыз мамлекет болгондугун тааныңыздарды суранабыз деп дүйнө элдерине, дүйнө мамлекеттерине кайрылды. Мына ошондон бери 28 жылдын жүзү болуп отурат. Республикабыз бул жылдардын ичинде ар түркүн саясий, экономикалык, социалдык кырдаалдардан чыгып келе жатат. Биз өзүбүздүн эгемендүүлүк мезгилдеги тарыхыбызды, өткөн жолубузду карап, ошого баа берүүгө келгенде, эмне үчүн биз ошол эле биз менен бирге 91 жылы Советтер Союзунун составынан өзүнчө мамлекет болуп чыккан республикалардын арасында биздин ордубуз, бүгүнкү акыбалыбыз ушул негизде болуп турат. Ушул калыпта болуп турат, ушул деңгээлде болуп турат деген ар түркүн ой жүгүртүүлөр, көйгөйлүү суроолор көңүлгө келбей койбойт. Мен Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн башында турган адамдардын бири катары айтып кетер элем. Канчалык ар түркүн окуяларды, ошонун ичинде саясий кырдааларды башыбыздан өткөрбөйлүк, ошол эле башыбыздан өтүп жаткан кырдаалдар биздин мамлекетибиздин мындан ары дагы чыңдоосуна, мындан ары дагы элибиздин биримдигине, мындан ары дагы республикабыздын экономикалык, социалдык абалдарын жаңы деңгээлге көтөрүүгө шарт түзөт. Жана биздин максатыбыз ошол экендигин элибиз барган сайын туура түшүнүп келе жатат. Кемчилдиктер, баштан өткөн кыйынчылыктар бул биздин элибизди бөлүп жарып, региондорго же башка бир принциптерден улуттук принциптерге, расалык принциптерге карап бөлбөстөн элибиздин биримдигин мындан ары тыгыздатат, мындан ары биримдигин мындан ары дагы артат. Республикабыздын алдындагы келечеги башка республикалардан кем болбостон, андан дагы бийик деңгээлге дүйнөдөгү алдыңкы өнүккөн республикалардын, өнүккөн өлкөлөрдүн арасында биздин Кыргыз элинин, Кыргыз Республикасынын өзүнүн туруктуу орду болот деп ишенем. Кыргыз эли акылман, өзүнүн келечегине жоопкерчилик мамиле кылган, келечеги үчүн аракет кылган даанышман эл. Биздин келечегибиз мындан ары дагы жакшы күндөргө, жакшы жылдарга жетет деп мен ойлойм. Урматтуу кыргызстандыктар, эгемендүүлүктүн майрам күнү кут болсун, келечегибиз кең болсун, элибиздин биримдиги арта берсин, элибиздин турмушу, элибиздин мындан аркы дагы өсүш, өнүгүшү жаңы деңгээлдерге, жаңы бийиктиктерге жете берет деп ишенем.